220 000 сомго, достор, дагы бир автомат коробкада левый машина келип калды да. Volkswagen Jetta деген машина келип калды, достор, мына. Автомат, 220 миң. 2008 чыгарылган жылы, 2.4 объемда экен, достор. Төрт айнектер электро көтөргүчтүү, кожа салондо, мынаны караңыздарчы. Бул салонду караңыздар, э. Газ, бензин деп атат дагычы. Кожанын абалдарын карап коюңуздар, өтө мыктычы кожанын абалычы. Люк бар, потолоктор, достор, черный экен, мына. Ушул Volkswagen Jetta'ны көрүңүздөрчү. Так. Электросиденье экен, мынаны караңыздар, э. Иштеп атат, а? Сиденьялар дагы иштеп атат. Так. Мына кузовуна келе турган болсок, ушул өзүңүздөр көрүп турган, достор. Төрт титановый дискаларда, документте маселеси жок, лобовойлору таза. Мунун жумушун мына көрүп атасыздар. Капотторун, короче, жаш балдар чийип ойноптур. Сөз жокчу. Төрт баллон зимний экен. Мына порогторунда, мына жерлеринде чириктер бар экен да, майда чийдик чирик, достор. Көрдүңүздөр, а? Анан дагы бир сыйра калган өзүңүздөр живой дагы көрүңүздөр. Мен көргөн, билген жерлерди бул жерден айтып атам, а? Мына кузовторунда мындай чийилген жерлери көп экен да. Мына жактары дагычы. Эми 220 миңге коюлуп атат, дагы соодалашуу жолдору бар деп ататчы. Эми ушунчалык болор да эми 220 миңге. Левый автомат коробка, бул блокировкадан вообще нары жактан жабылыптыр да. Мына. Дареги Баткен болот, достор. Матизиңиздер болсо сунуштап көрсөңүздөр, үстүнөн доплата кылам дей турган болсоңуздар, ошол алмашуу жолдору каралат экен. Мен номерин видеонун астына калтырып берейин. Левый автомат коробка, газ, бензин, 2008, мына. Ушул Жеттаны көрүңүздөрчү.